Кыргыз акыны Идрис Айтбаевдин Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёевден Анжан шаарынан турак жай менен кошо автоуна белек кылгандыгы боюнча социалдык тармактарда маалымат тарады. Бишкекке расмий иш сапары менен келген Өзбекстан президенти жана өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевдин жолугушуусунда эки эл ортосундагы чек ара көйгөйүн жана ынтымакка келип, мамиле түзүлүп башташында азалап, кыргыз-өзбек тилдеринде ырдаганым үчүн белек катары берди дейт. Мен негизи байке эки президент падышалардын ажолордун жолугушуусунда элди кутуктап, мына ырдап, экөөнө мындай бир башташкан ишине ийгилик кылып, анан негизинен ырымда кыргызча жана өзбекче төккөмүн, төкмөлүк жаныр беле. Өзбекче төгүп, өзгөчө өзүшү Өзбекстан президентинин купулуна толду. Анын үстүнө мен негизинен таможнядагы карапайым элдин көйгөйү проблемасын айтып, элдин бүгүнкү күндө телеграмма дегенден санап чекеден ырдаганыман ошол купулуна толгон окшойт. Турагалы жанан мен бир белек берейин деп бери чыгарды байке. Кош келели. 5-сентябрь күнү Бишкектеги мамлекеттик резиденцияда эки өлкө башчыларынын жолугушуусунда акын, жарчы жана элчи катары төккөн ырын кайрадан эстеп ырдаган видеосун Идрис Айтбаев өзүнүн фейсбуктагы баракчасына жарыялаган. Кеч калса майлы бул концерт, кечилса болду мен үчүн, делимитация ва анау демаркация дегени. Кардимонсуз түшүнген тилимиз хам окшайды, саждага башны койганда динимиз хам окшайды. Алды берди чайкоочу базарымыз бир элмиз, өлгөндө бирге көмүлгөн мазарымыз бир элмиз. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата өткөрүлгөн кыргыз казак эл аралык айтышында Идрис Айтбаев казак акыны Айбек Калиев менен айтышып, кыргыз, англис, орус, өзбек жана түрк тилдеринде төгүп ырдап, нукура талант экендигин далилдеди. Казак акыны Айбек Калиевдин оозу ачылып таң калганын көргөндөр социалдык тармактарда өз пикирлерин жазышууда. Канседа айтканың мейлің ұғайын, өзі келіп қоналған көпілігім азыр мен ұчыр бастан тұрайын. Халеме май дие кестіз бір айу. Can you stand from your place? I say, how are you? I am asking from you guys, are you coming here first time or twice? Мындан улам көп тилди кайдан үйрөнгөнүнө кызыккан уста акын Идрис Айтбаев англис тили сабагы боюнча мугалим болуп эмгектенгенин айтты. Ал эми түрк жана өзбек тилдерин кайдан үйрөнгөнүн телефон аркылуу айтып берди. Мен Өзбекстанда төрөлгөм, ошол жакта чоңоюп мектепти бүтүп 2003-жылы Кыргызстанга келип окуп, анан ошол жакта калып калган байке. А түрк тили боюнчачы? Түрк тилин байке мен биякта түрк лицейлеринде англисинен сабак берип, анан ушул түрк тилди ташып жүргөн өздө местный носитель тили түрктөрдүн өзү менен сүйлөшүп ошентип үйрөнгөн байке. Бүгүн биз акын Идрис Айтбаев менен байланышканыбызда Анжан бийлиги турак жай жана автоунаны тапшыруу аземине чакыргандыктан кыргыз өзбек чек ара бекетинде турганын билдирди. Беш тилде төгүлгөн акын таттыган чоң белектер туурасында Next V каналы жакынкы күндөрдө атайын көрсөтүү даярдамакчы. Жодар Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.